Саламатсызбы? Саламатсыңбы. Канча жолу разбор алдыңыз? Кандай результаттар болду? Кандай максат менен келдиңиз эле? Разбордон кийин кандай болду? Мен өзү банктан 2 мүнөт карыз болуп иштеңиз. калган болчумун да. Анан ошо разбор алайын деп келгенмин да, эмне болуп атам, кандай кыла алам деп. Канча карыздыңыз? 35 000 карызмын деп, банк мени даже сотко берип, соттон эки жолу утуп алышкан болчулар. Анан вообще айлам калбай калган уже, и уже жашоо бүттү деп эле ойлоп калган болчумун да. Андан кийин ошо разборго келгенден кийин бул ситуациядан чыгасыз, ой, оңой эле, жакшы эле деп эме болгон. Ошону менен бул ситуациядан чыктым да, ушунчалык кубанып отурам азыр. Мен даже ойлогон эмесмин, бул акчалар вообще табылбайт экен. 35 000 доллар төлөйсүңөр деген, бирок мен аны.